Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр? Бул эки дарыгер берүүсү. Анын алып баруучусу мен Эрмек Исмаилов жана кесиптешим Бегимай Жетимишева. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Биз буга чейин сиздер менен аудио подкаст форматында угушуп жүргөнбүз деп дагы айтсак болот. Көптөн бери кесиптешим Бегимай экөөбүз видео подкаст кылалы деп кыялданып жүргөнбүз. Ошол азыркы учурда назарыңыздарда биз олтурабыз. Ооба достор, биздин бул видео подкастыбызда биз пост-ковид жөнүндө маяк түзөбүз. Биздин көптөгөн кызыктуу конокторубуз болот. Сиздер менен бөлүшөт. Өздөрү ковид илдетине чалдыктыбы, кантип жеңип чыгышты деп өздөрүнүн тажрыйбалары менен сиздер менен бөлүшүп кетишет. Же болбосо оору баяны деп дагы айтып кетсек. Эмне үчүн биз пост-ковидтик белгилерди алдык тууралуу айтып кетсем маалымат, себеби дүйнө жүзү боюнча миллиардтан ашуу жарандар ковид илдетине чалдыгып, андан көп жарандар баягы ар бир экинчи, үчүнчү жарандар пост-ковидтик белгилер менен жабыркап жатат. Мисалы үчүн биздин Кыргызстанда официалдуу статистикага таянсак 200 миңден ашуу адам ковидке чалдыгыптыр, 2,5 миң адам каза таптыр. Бирок официалдуу эмес статистикага таянсак, атайын изилдөөлөр жүрүптүр. Кыргызстанда 3 миллионго жакын жараныбыз ковид илдетине чалдыгып, же болбосо ошол ковид илдетине чалдыккан бейтаптар менен тыгыз байланышта болуптур. Азыркы учурда биздин ооруканаларга, поликлиникаларга көптөгөн жарандарыбыз пост-ковидтик белгилер менен кайрылып жатат. Ошондуктан бул подкастты дагы биз Бегимай экөөбүз жаратып жатканыбыз. Туура, дегенде бул деги эле Кыргызстанда эле болгон көйгөй эмес. Бул абдан чоң орчундуу бир маселе болуп эсептелинет экен дүйнө жүзүндө. Эми мына сен өзүң күбө болдуң. 2020-жылы жана 2021-жылы сен кызыл зонага кирдиң. Кандай айырмачылыктарды байкадың? Жакшы суроо болду кесиптешим. Себеби 2020-жылы менен 2021-жылдын ковидтин мындай өтүшү чоң айырмачылыктар болбосо дагы, бирок көрүнүктүү айырмачылыктар болду. Мисалы үчүн 2020-жылы ковидке чалдыккан жарандарыбыздын абалы бат эле оорулашып кетип жатты. Мисалы үчүн бүгүн ооруган болсо 3-4 күндүн ичинде реанимацияга жатып калган учурлар болду. Албетте мен бул нерсени баягы биз оорунун биз тааныбагандыктан, кантип дарылаганды билбегендикке дагы байланыштырсак дагы, бирок кээ бирки учурларда ал канчалык агрессивдүү экенин дагы байкасак болот. 2021-жылы мен ошол июль айында кызыл зонага кирдим. Ошол учурда бул оору былтыркыга салыштырмалуу бир тап алсыз экенин биз байкадык. Себеби бейтап ооруканага жаткандан баштап абалы мындай кандай оор түрүндө болобу же жеңил түрүндө болобу тууралуу маалымат бир 7-10 күндөн кийин гана билинип жатты да. Ошондуктан менимче айырмасы ушуларда болду. Анан экинчиси белгилер боюнча 2020-жылы ковид менен чалдыккан бейтаптардын көпчүлүк белгилери бул дене табынын жогорулашы болду, жыт сезимин жоготушу болду жана ич өтүүсү болду. 2021-жылы бул белгилер болду, бирок алар көпчүлүк учурларда жыт сезим жоготуусу бир аз азыраак адамдарда байкалды да. Бирок мындай бир башка пандемиялардын статистикасын алып кандай өткөндөрүн байкасак, ошол ковид вирусу жыл сайын алсызданып барат экен. Башка вирустар деле ошентип алсызданып барып же жок болуп кетет, же сасык тумоого окшоп биз менен калат, бирок алсыз болуп кадимкидей сасык тумоо оорусу болуп калат экен. Рахмат. Айтып койчу, дарылоо ыкмасы боюнча өзгөрүүлөр болду? Дарылоо боюнча ыкмасы бир топ өзгөрүүлөр болгон жок. Бирок бир эң көрүнүктүү мындай маселелердин бирөөсү бул менимче дарыгерлер антибиотиктерди колдонууну бир аз азайтышты окшойт. Себеби түшүнүштүү, бул ковидке каршы антибиотик берүү такыр мүмкүн эмес, себеби ал вирустук оору, антибиотик бул болсо бир гана бактерияга каршы. Бул бир айырмачылыгы деп ойлойм. Экинчиси бул ошо кан суюлта турган дарылардын дарыгерлердин баягы жазып берүүсү. Бир топ учурларда бул баягы
эң биринчи жардам катары саналып, ошол менимче көпчүлүк учурларда бул жылы мындай бейтаптарыбыздын көп бейтаптарыбызды сактап калган учурлар дагы байкалды. Анан жалпысынан баягы витаминдер деле кошулуп баштады. Мисалы үчүн витамин С бул ошол иммунитетти чыңдоо боюнча. Ошондуктан чоң өзгөрүүлөр болгон жок. Менимче бул жылы кичине даяр болушту биздин дарыгерлерибиз. Анан кийин бул оору кандай, кантип мындай тактикасы менимче бат болду да. Ошол дагы жардам берди болуш керек. Витаминдер жөнүндө айтып калдым. Аябай көп бат, аябай маркетинговый система аябай жакшы байып кетишти окшойт. Бул илдеттин артынан себеби дегенде бир нерсе болсо эле бул батты ичсең же болбосо биологиялык активдүү кошулмаларды же болбосо бул витаминди ичсең сен оорубайсың же болбосо ооруң бат эле айыгып кетет деген бир рекламалар аябай көп болду. Ошол эле биз Instagram, Facebook'тарда аябай жакшы көрөбүз го. Ошол жерде дагы аябай көп окудум да. Алардын бири мисалы үчүн кара тмин деп андагы көп окудум. Ошол жөнүндө эми сен дарыгер катары көз карашыңды айтчы ошо бат жөнүндө. Жакшы суроо болду, Бегимай. Биринчи бул биздин саламаттык сактоо министрлигибиздин даярдыгы боюнча айтып кетейин. Себеби жакшыны жакшы деп эле айтыш керек, туурабы? Баягы бир эле биздин медицинабыз жаман, дарыгерлерибиздин күчү жок, баягы бейтаптарыбыз каза болду деген маалымат бул туура эмес маалымат деп айтам. Себеби бул чындыгында дүйнө жүзүндөгү маселе болду. Көпчүлүк мамлекеттерде каза болгон учурлар болду. Бул бир гана биздин саламаттык сактоо министрлигибиздин тарабынан гана эмес. Ошондуктан бул жылы саламаттык сактоо министрлигинин даярдыгы жакшы болду деп ойлойм. Себеби баягы биздин бейтапканаларыбыз ирет-иреттен баягы керебеттер толушу боюнча жаңы ооруканаларды ачып, былтыркы 2020-жылкы болгон баягы орун калбай калган учурлар бул жылы болгон жок. Ошондуктан жакшы даярданышты. Анан быйыл байкасаңыз, оорунун көрсөткүчү баягы эң чоң көрсөткүчкө жеткенде дагы бейтапканаларыбыз толгон жок жана каза болгон жарандарыбыздын саны бир топ аз болду. Экинчи суроо бул жанагы биологиялык активдүү кошумчалар тууралуу. Албетте, менимче бул 2020-2021 жылы ошол биологиялык активдүү кошумчаларды баягы жазган, баягы ошолор менен иштегендердин жылы болду деп дагы айтсам болот. Себеби эмне болсо дагы ушул кошумча жардам берет, же болбосо кара тимин жардам берет деп абдан көп саткануучулар болду да. Анан биздин жарандарыбыз мындай экен да, эгер орунду билбесе, корксо, көпчүлүк учурларда баягы эмне болсо дагы алам деп паникага алдырып коюшат экен да. Бирок баягы сизге айтып кеткендей эле коронавирус илдети 80% жеңил түрүндө өтөт. Эч кандай дарылоосуз эле. 20% бул оор түрүндө өтөт. Ошол учурларда мындай башкача протокол боюнча гана дарылоо керек. Кара тиминди боюнча мынтип айтып кетет элем. Албетте бул кошумчалардын дарылоонго жардамы бар, бир кандай бир пайыз. Бирок бул ооруну дарылабайт, бул иммунитетти чыңдайт. Көпчүлүк болсо ошол ооруну жоготот деп ошол түшүнүк менен ичип, анан жакшы болбогон учурда айтат экен, бул ошол дары жардам берди, жакшы болбой калса эмнегедир бул жардам бербей калды деп ошондой түшүнүшөт экен да. Кандай гана дары болбосун, бул биринчи иретте организмди чыңдоо, андан соң ошол организм иммунитети чоң көбөйгөндөн кийин, жакшы болгондон кийин ал ооруну жеңип кетет. Дагы бир нерсени айтып кетсем, ошол ковидке каршы азыркы учурда бир да дары мындай табылган жок. Ал бир гана ошол ковидтин белгилерин гана дарылайт. Демек, бул бат же болбосо витаминдери реабилитация убагында, пост-ковид убагында колдонсо болот экен, туурабы? Албетте, ал учурда да колдонсо болот. Себеби коронавирус илдетине чалдыккандан кийин жарандарыбыз алсыз болуп калат да, күчү жок болуп, баягы ишке чыкса деле иштегиси келбей калат, баягы уйкусу келип калат. Ошол учурларда албетте жакшы жардам берет. Бирок бул нерсени дагы сөзсүз түрдө дарыгердин кеңеши боюнча алыш керек. Көпчүлүк учурда медициналык билими жок адамдар балким ал баягы дозировкасын көбүрөөк берип коюшу мүмкүн. Ошондуктан бейтап ал учурда дагы зыян тартып калышы мүмкүн.
Демек, артык кылам деп тыртык кылба деген сөз бекеринен айтылып алыптыр. Ооба, бул жерде дагы кесиптешим Бегим айы, сизге бир суроом бар эле. Биз бүгүн пост ковид тууралуу сүйлөшүп атпайбызбы? Сиз ошол ковидке чалдыктыңызбы? Анан азыркы учурда пост ковидтик белгилериңиз барбы? Жакшы суроо болду. Былтыр элдин бардыгы ооруп атканда мен ооруган жокмун. Ошол мезгилде мен июль айларында Ысык көлдө иштеген болчумун. Бирок бардык коллегаларым ооруп чыгышты. Мен ооруган жок элем. Анан ойлоп жүргөм, мен бүттү, оорубай калдым. Оорубаймын депчи. Бирок быйыл июль айында, ошо башында чалдыктым. Жеңил формасы менен. Бирок биз быйыл баягы протоколдордо бар го. Лабораторно подтвержденный ковид, лабораторно не подтвержденный деп. Меники экинчи түрү болду. Меники тестке тапшырсам отрицательный деп чыкты. Бирок белгилерим болду. Эң негизги эле бир белгим бул алсыздык, аябай алсыздык, ушунчалык алсыздык болду. Жана температурам 15 күнгө чейин кармалды. Бир аз жөтөлдүм. Ошого каршы дары ичтим, антибиотик ичтим 4-5 күн. Калган күндөрү ошо температураны түшүрө турган эле дары, анан кийин көп суюктук ичкенге аракет кылдым. Дарыгерге барган жокмун, участковый деп коебуз го. Ал дарыгериме барган жокмун, себеби дегенде ушунчалык алсыздык болуп, анан 2 минута дагы бутумда тура алган жокмун да. Ошондуктан барган кажети жок деп эле өзүмдү ошентип дарыладым. Тура эле дарылаптырмын. Пост ковидтик белгилери жөнүндө сурап атасыз. Ооба, жит сезүү, даам татуу жарымымдай 50% жоголду десем болот, бирок ошол 15 күн ичинде гана болду да. Андан кийин кайрадан оорунатылды. Андан башка өпкөгө тиешелүү эч кандай белгилерим болгон жок. Азыркы убакта дагы эч кандай белгилерим жок. Башка жит сезүү же болсо кээ бир маалыматтар боюнча айтып атышат го, ошо көпкө чейин, жарым жыл, 1 жылга чейин созулуптур. Бат жини келтирүү, анан коркуу сезимдери сакталып калыптыр депчи. Шүгүр андай белгилерим жок. Сиз жеңил түрүндө өткөргөн турбайсызбы кесиптешим? Бул жерде дагы белгилеп кеткендей 80% жарандарыбыз ковид илдетини жеңил түрү менен гана өткөрөт. Ошондуктан бейтапканага баруунун дагы дарыгерге мындай офлайн түрүндө баруунун дагы кажети жок. Баягы телефон аркылуу деле сүйлөшүп дарыланса болот. Жанагы сиз айтып атасыз, пост ковидтик белгилерде мен мындай батыраак жакшы болуп кеттим депчи. Менимче бул жерде сиздин менталдык ден соолугуңуз дагы жакшы болсо керек деп ойлойм. Себеби азыр сиз мындай азыр кыйналган жокмун дегениңиз менен бизге күн сайын баягы онлайн түрүндө телеграм аркылуу же болбосо жумушубузга келип пост ковидтик белгилер абдан көп болуп атат. Дагы жаш кыздар дагы келип 18-19 өзүмө кол салуу деген мындай белгилер пайда болуп атат, коркуп жатам деген учурлар да көп болуп атат да. Ошондуктан бул тема абдан актуалдуу деп ойлойм, жана биз келерки чыгарылыштарда дагы ушул тууралуу сүйлөшөбүз деп ойлойм. Кесиптешим айтып коюңузчу, сиз былтыр сиз дагы бул илдетке кабылдадыңыз. Кандай сиздин белгилериңиз болду? Ошол мезгилде кантип сиз күрөштүңүз? Жана азыркыга чейин ошо белгилер сакталдыбы? Сиз мен былтыр ооруганымды эле билет экенсиз, бирок бул жылы дагы мен оорудум. Балким сиз билбей калдыңыз окшойт. 2 жолу оорудум. Ооба, 2 жолу дагы ооруса болот экен. Баягы өзүм жеке тажрыйбамдан баягы айтып кетсем да болот. Сиз вакцина албадыңыз беле? Ооба, алганга дагы карабай, бирок оорудум. Бул вакцина бирок эффективдүүлүгү тууралуу биз кийинки чыгарылышыбызда сөзсүз түрдө айтып кетем. Себеби эгер азыр биз
экөөбүз вакцина жардам бербейт экен десек көптөгөн жарандарыбыз албай калышы мүмкүн. Ошондуктан ал тууралуу менимче башка бир чыгарылыш болот. Туура маалымат беребиз. Ооба. Мен өзүм жөнүндө айтып кетсем, былтыр октябрь айында ооругам, коронавирус менен жеңил түрүндө оорудум. Баягы кыйын кызыгы кызыл зонада иштеп жүргөндө 2 жолу киргенмин. Ал жерде оорубай, баягы ал жерден чыгып үйгө келип, баягы эс алып жүргөн учурда ооруп калдым. Жеңил түрүндө эле өткөрдүм, бирок 1 айга чейин кыйналдым. Себеби 2 жумадан кийин өзүмө бир аз келип баштагандан кийин баягы кандай десем, мындай көздөрүм тумандашып, иштегим келбей, уйкум келбей эле, баягы жумушка барсам деле эч нерсе кылгым келбей эле кайра келип жаттым да. Бул нерсе 1 айга чейин созулду. Анан экинчи жолу бул жылы июнь айында ооруп калдым. Эң кызыгы бул жумуш эргүүсүндө болчумун. Анан жумушка чыгаардан алдын атайын ПЦР тест тапшырышыбыз керек да. Ошону тапшырсам эле меники бар деп чыкты. Коронавирус илдети бар деп. Анан ойго куй, баягы белгилерим деле жок болчу. Ойго куй ковид болуп калыптыр деп кайра изоляция болуп, 14 күн баягы үй шартында изоляцияда болуп, кийин кайра жумушка чыктым. Мен ошол өзүмдүн кантип дарылаганым жөнүндө дагы айтып кетсем, антибиотик ичкен жокмун, кан суюлта турган дары ичкен жокмун, компьютерный томография дагы өткөн жокмун. Үй шартында эле суюктук ичип, дем алуу көнүгүүлөрүн жасап, бирок белгилериңиз болуптур да. Белгилер болду. Мисалы үчүн дене табым бир жолу жогорулаганын байкадым, бирок ченеген жокмун. Себеби бизде мындай эл арасында мындай бар экен да, 2-3 саат сайын эле баягы дене табымын текшерип баштайт. Албетте, кээ бир учурларда карай берсең деле баягы эмоционалдык, баягы стресс болуп деле ал жогорулашы мүмкүн да. Мен текшербей эле баягы өзүмдү жакшы деп баягы маанайдан, өзүбүздүн баягы настроюбуздан дагы байланыштуу деп ойлойм. Ошого мындай жеңилирээк түрүндө өткөрдүм деп ойлойм. Анан постковидтик белгилер боюнча, постковидтик белгилерден бирөөсү бул чачым түштү. Анан жанагы бир нерсени унутуп кала турган учурлар да болду. Бул менимче 1-2 гана белгилер болду. Себеби мен өзүмдүн баягы денимди чыңдоо боюнча мен чуркап жүрдүм, баягы мөмө жемиштерди жеп жүрдүм, анан витаминдерди ичип жүрдүм. Ошого байланыштуу менимче менин баягы оорум жана постковидтик учурлар мындай жеңилирээк өттү деп ойлойм. Анан сиз жана постковидтик белгилер тууралуу жалпысынан сурап кеттиңиз, азыркы учурда кандай белгилер бар депчи. Бул тез унутчак болуп калыш, чачтын түшүүсү, уйкусуздук деле болуп калышы мүмкүн экен. Түнү бою адам ковидтен кийин уктабай, баягы өлүм коркунучу пайда болуп уктабай койгон адамдар да бар экен. Кийинкиси бул алсыздык, жумушка барып иштегиси келбөө. Менимче бул баарында эле болуш керек, бирок ковид бул мындай бул белгилерди прям өрчүтүп кетиптир да. Ошону анан кийин көпчүлүк учурларда баягы дагы эмне белгилер бар деп айтып кетсем. Эң башкы белгилер ушулар болуп. Жини келүү. Бат-бат жини келип. Депрессия кээрлер ошондой деп айтып жатышат. Ооба, эң кызыктуу бул депрессияга жини келип, анан өзүнө кол салуу учурлары жаш курактагы адамдарда да болуп жатат да, 18-19 жаштагылар. Менимче мындай бир өзүмчө мага кайрылган бейтаптардын арасында мындай изилдөөлөр өзүмчө жүргүзсөм, көпчүлүк учурларда бул ошол сизге айтып кеткендей менталдык ден соолугубуздун начар болушу экен деп мындай өзүмчө анализ жасадым да. Бул менталдык ден соолук деген эмне? Бул психикалык ден соолугубуз. Психосоматика. Ооба, психикалык ден соолугубуз бул дегени баягы биз спорт менен сөзсүз түрдө алектенип, жана жакындарыбыз менен сүйлөшүп, баягы жакшы маанайда болгон аракет кылган нерсебиз бул менталдык ден соолугубузду чыңдаганга алып келет экен. Азыркы учурда баягы телефондор өнүгүп, баягы компьютер, социалдык тармак өнүгүп жаткан учурларда адам баласы өзү менен өзү болуп калып, анан баягы ооруп калганда кимге кайрылаарын билбей калган учурларда кезигишет экен да. Ошондуктан менимче бул оорунун оор абалында өтүшү бул менталдык ден соолугубуздун начар болушуна деп ойлойм. Кызыктуу бир изилдөө жүргүзүптүрсүз. Чындыгында. Анан ушул келечекте кийинки чыгарылышыбызда
биздин конокторубуз кандай өткөргөн тууралуу дагы, анан ошондой маселелери бар бекен тууралуу дагы маектип карабыз, буюрса. Ооба достор, кийинки чыгарылыштарыбызда албетте биздин конокторубуз болот. Алар менен тагыраак алар өздөрү ушул илдет менен оорушту, кантип күрөштү, кантип өзүнө жардам кылышты деп ошентип толугу менен айтып беришет. Анан менче баягы ошол же болбосо өздөрү оорубаса деле баягы жакындарына кандай жардам берди, кантип баягы ушул эмне кыймыл аракеттерин кылышты деп, ковид абалынан кантип чыгышты деп сурайбыз сөзсүз түрдө. Андан соң биз көрөрмандарга кайрылып кетет элек. Эгер пост-ковид тууралуу суроолоруңуз болсо, биздин ошо видеолорубуздун астында комментарий калтырсаңыздар болот. Сөзсүз жооп беребиз. Саламатта калыңыздар. Саламатта калыңыздар.